Baş mıyzamdı özgörtücü oluminin parlamentik başkaruudan prezidentlik başkaruu sistemasına ötü hareketi tuğra deşet Batken oblusunun turgundarı. Antkeni parlamentik başkaruuda birlikte joopkerçilik jok bolup korrupsiya özkön. Mıyzam özgörüşü gerek elbette. Mıyzam el üçün işteş gerek. Mına ol kebir sayasatçılardan hazır kanaydır bir uşul özünün kreslosunu saktap kalı üçün bü, kanaydır bir maksatlı közdögön üçün bü, şu jantalaşıp, bugünkü uşul el alıp gelgen birlikte dağı burmalığı kanaydır bir özünün küçün jumşap atkandığı men elbette kaydıgır kaldırbayt. Men da şu jalpı kırgız elim, karapayım el Katar'da, men mınanday kırgız elinin çıkkınçılarına, mına keçe Tekebayev'tin sülögön sözlerine men keskin karşımın. Ошондой эле жогорку кеңештин депутаттарынын санын кыскартуу жана партиялык шайлоодон бир мандаттуу шайлоо системасына өтүү керектигин карапайым эл билдиришүүдө. Бир мандаттуу болуш керек да, партийный системага каршымын мен. Ошол. Бир мандаттуу болуш керек. Партийный система бул болбойт да. Мамлекетте ушу 30 жылдан бери ушу нерсеге алып келген партийный система болуп калды. Parlamentik başkaruuda partiyalık jol menen kelgen atkaminerler ölkönün ekonomikasını kötörüügü hareket kılbastan jeke biznestlerin korgop eldin kıjırdanuusun payda kılууда. Mından ulam el reformanı koldop jatat. Себеп партиялык системаларда бизде тартип өзүңөр дагы жакшы байкап аткандай чар жайыт, анан ошол партиядан келген жетекчилер, ошолор тейлеген сыяктуу болуп, тартип жакшы эмес болуп атат да, экономикабызга өтө көп залакасы тийип атат. Бул төңкөрүштөрүн кайра-кайра болгону бүтүндөй бул Кыргызстандын экономикасына өтө чоң залакасын тийгизип атат. Ошондуктан тартиптүүрөөк болот элек да, эгер ушундай президентский реформаларын өзгөргөн кээбир конституцияны өзгөргөнүгө макулмун да мен. Белгилеп өтсөк, ушул жылдын 17 ноябрь күнү Кыргыз Республикасынын конституциясы жөнүндө мыйзам долбоору боюнча референдумду дайындоо тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору коомдук талкууга чыгарылган. Конституция боюнча референдумду президенттик шайлоо менен бирге 2021 жылдын 10 январында өткөрүүнү сунуштап жатышат. Улан Маккамбаев, ЛТР, Баткен облусу.